Сөксөл дарактарын өстүрүү Кадамжай районунда бир нече жылдан бери колго алынып келет. Анын максаты бош жаткан аянттарга сөксөл өстүрүп жер кыртышын бекемдөө. Жапайы жана башка жаныбарларга тоют катары өстүрүү менен пайдаланылбаган жерлерди токойлуу аянттарга айлантуу. Быйылкы жылда дагы адаттагыдай сөксөл уруктарын себүү иштери жүрүп жаткан мезгили. Кадамжай районундагы Учкургун токой чарбасы быйылкы жылда дагы 100 гектар жер аянтына сөксөл көчөттөрүнүн уруктарын себүүнү баштады. Ал айыл өкмөтүнө караштуу пайдаланылбаган кунарсыз жер аянтын жашыл өрөөнгө айлантууну көздөгөн токой чарбанын 20-дан ашуун кызматкерлери бүгүн талаа бойлоп сөксөл уруктарын себүүдө. Terip bana şimdi tap kegen, şu menen kegen Kocakar nemesinden. Aksu Tokoy bölümünün Kocakar üçeskesinden kegen saksağılılık. Kocakar'da bar saksağıl şunu. Kaç hektar alacaktı? 10 hektar olken. Şunu cıllığa teri verip, bana tap kegen seyip jatabız. Токойчулардын айтымында сөксөлдү өстүрүү менен өрөөндөгү шамалдын күчүнө бөгөт коюлат. Жер кыртышын эрозиядан сактайт дешет. Сөксөл уруктары эгилгенден кийин 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөттө аянтка мал жайууга тыюу салынат. Муну менен жайыттардын өсүмдүктөрүнүн сапаты жогорулап, биоартүрдүүлүк көбөйөрүн айтышат. Кадамжай районундагы жалпысы 400'den ашуун гектар аянтка Учкургун токой чарбасы тарабынан сөксөл эгилген. Кыргызстанда бош кунарсыз жаткан жерлер өтө көп. Ошонун катарында мына Баткен облусунда дагы бар. Ошондуктан бош жаткан жерлерди жашыл аймакка айландыруу үчүн токойчулар үчүн колго алып сөксөл дарактарын эгебиз. Жылына быйыл дагы Кудай берсе мына азыр 100 гектар аянтка эгип атабыз. Мунун негизги эле максаты жана бош жаткан жерлерди токойго айлантып, биринчиден биоартүрдүүлүктү көбөйтүп, элдин отунга болгон муктаждыгын чечүү, себеби токойго болгон басым азаят. Андан кийин бул эрозияга каршы күрөшүү, ошондой эле мына элдердин мал жандыктарга тоют менен камсыз максат болуп эсептелет. Жана жогоруда да айтып кеттим. Азыр ошо мурдап эккен жерлерибизде ичинде уже чөптөр өсүп, бир түрлүү көбөйүп жүр. Көптөгөн мына ал жерде астыбызда мына 90 гектар аянтта эгилген. Ошол жерде дагы уже чөптөр чыгып, бир жагынан баягы чөптөрдүн үстүнө мындай шарт түзүлүп атат да. Аталган жерлер суу жоктугунан пайдаланылбай жаткан кунарсыз аянттар болгондуктан жашыл ландшафтка айландыруу максатында бул демилге колго алынган. Токой чарба кызматкерлеринин бул аракетин жергиликтүү бийлик, агрардык өнүктүрүү башкармалыгы эл колдоп, айыл өкмөттөрү менен биргеликте иш алып барылууда. Демилгечилердин айтымында бул жумуштар алдыда дагы улантылмакчы.